Саламатсыздарбы, достор! Биз бүгүн сиздер менен ондук бөлчөктөрдү көбөйтүү деген темада видео сабак жасайбыз. Ондук бөлчөктөрдү көбөйтүүдө дайыма бир эреже колдонулат. Биз аларды көбөйтүп жатканда кадимки мамыча түрүндө көбөйткөндөй көбөйтүп алабыз. Мисалы үчүн, 4,5ти 8,4кө көбөйтөлү. Биз аларды 45ти 84кө көбөйткөндөй кылып көбөйтүп алабыз. 4тү 5ке көбөйтөбүз, 20, эки көңүл. 4тү 4кө көбөйтөбүз, 16, көңүлдөгү 2 менен 18. 8ди 5ке көбөйтөбүз, 40, 4тү көңүл. 8 4кө көбөйтөбүз, 32, бул 4тү кошсок, 36. 0, 8ге 0ду кошо турган болсок, 8, 1ге 6ны кошсок, 7, 3. Эми көбөйтүп бүткөндөн кийин үтүрдөн кийин канча сан бар болсо, оң жактан ошончо санды санап туруп үтүр коебуз. Мисалы үчүн, бизде үтүрдөн кийин 1, 2 даана сан бар. Анда биз оң жактан 1, 2 санды санап туруп, 2 сандан кийин үтүр коебуз. Анда бизде эң аягындагы нөлдөр жазылбайт болчу, кыскарат болчу. Биздин бул саныбыз 37,8 чыгат экен. Кийинки саныбызды көбөйтөлү. Бул жерде мамыча түрүндө көбөйткөндө 514тү 28ге көбөйтүү оңоюраак болот. Ошондуктан бул түрдө жазып алам. Тескерисинче жазса деле бирдей сан чыгат. Бирок бул көбөйтүүдө эки жолу көбөйтүү болуп оңоюраак болот. Ошондуктан ушундай жазып алдым. 8ге 4тү көбөйтсөк, 32, 3 көңүл. 8ге 1ди көбөйтсөк, 8, бул 3 менен 11, 1 көңүл. 8ге 5ти көбөйтсөк, 40, көңүлдөгү 1 менен 41. Эми 2ге 4тү көбөйтсөк, 8, 2ге 1ди көбөйтсөк, 2, 2ге 5ти көбөйтсөк, 10. 2, 8ге 1ди кошсок, 9, 1ге 2ни кошсок, 3, 4кө 0ду кошсок, 4, 1. Эми бул жерде бизде үтүрдөн кийин 1, 2, 3 даана сан бар. Анда биз оң жактан баштап 1, 2, 3 санды санап алып туруп, андан кийинки жерге үтүр коебуз. Анда биз 5,14кө 2,8ди көбөйтсөк, 14,392 болот экен. Анда кийинки көбөйтүүнү аткарабыз. 2,34тү 0,7ге көбөйтөбүз. 7ге 4тү көбөйтсөк, 28, 2 көңүл. 3кө 7ни көбөйтсөк, 21, көңүлдөгү 2 менен 23, 2 көңүл. 7ге 2ни көбөйтсөк, 14, көңүлдөгү менен 16. 0дү көбөйтсөк, 0. 8, 3, 6, 1. Эми үтүрдөн кийин бизде кайра эле 1, 2, 3 сан бар. Анда биз оң жактан баштап 1, 2, 3 санды санайбыз. 3 сандан кийинки жерге үтүр коебуз. Анда биздин бул саныбыз 1,638 болот экен. Кийинки көбөйтүүнү аткаралы. 2,76ны 65ке көбөйтөбүз. 33 көңүл, 5ке 7ни көбөйтсөк, 35, көңүлдөө менен 38, 3 көңүл, 10, көңүлдөө менен 13. 6ны 6га көбөйтсөк, 36, 3 көңүл, 6ны 7ге көбөйтсөк, 42, көңүлдөгү 3 менен 45, 4 көңүл, 6ны 2ге көбөйтсөк, 12, көңүлдөгү 4 менен 16. 0, 8ге 6ны кошсок, 14, 1 көңүл, 1ге 5, ой, 3кө 5ти кошсок, 8, көңүлдөгү 1 менен 9, 1ге 6ны кошсок, 7, 1. Эми үтүрдөн кийин бизде 1, Эки сан бар. Анда биз оң жактан баштап бир, эки санды санайбыз, үтүрдү коебуз. Эң аягындагы нөлдөр бизде кыскарып кетчү эле, анда буларды жазбайбыз. Бул саныбыз бизде 179,4 деген сан чыгат экен. Мынакей, достор, бизде көбөйтүү ушундай аткарылат. Дайыма бир эреже: үтүрдөн кийинки сандарды санайбыз, оң жактан баштап ошончо санды санап туруп, үтүрдү коебуз.